Bir öte жақшы красавчик уну алдыңыз. BMW, Mercedes айырмасы жоқ, Subaru. Bir машина алгандан кейін аны сүйөсүз, жақшы көрөсүз. Майдын дагы жақшысын куясыз. Техникасы bir жери кетип калса, ошонун дагы жақшысын алып барасыз, устанын дагы жақшысын алып барасыз. Айтор машинаңызга эң жакшы нерселерди ыраа көрөсүз. Бул ушул маселе да ушундай, машина маселесинде. Бирок аялыңызга кандай мамиле кыласыз? Аялыңыздын тиши жок 5 жылдан бери. Аялыңыздын бир оорулуу жери бар, нуксаны бар, ошо өрчүнүп өсүп баратат жылдан жылга. Сиз аны текшертип коеюн дебейсиз. Макул, бул аялыңыз маселесинде. Эми үчүнчү маселе, негизги маселе, эмне үчүн өзүңүзгө каалагандай мамиле кылып атасыз? Неге машинаңызга мамиле кылгандай өзүңүздүн телаңызга мамиле кылбай атасыз? Өзүңүздүн денеңизге кирип жаткан ар бир нерсе бул өзүңүздүн ден соолугуңуз. Же өлтүрөт, же өмүрүңүздү узартышына себепчи болот. Өзүңүз ойлонуп көрүңүз. Кимге кандай мамиле кыласыз? Темирге мамиле кылгандай, денеңизге мамиле кыласызбы?